Рахмат, Талант Турдумаматович. Мен дагы ушу мамлекеттик комиссиянын мүчөсү катары өзгөчө пикир жазып, жалпысынан жартысынан колдодум. Мен тасма тарткан жокмун, слайд шоу жасаган жокмун. Мага дагы ошо мамлекеттик комиссиянын мүчөсү катары эмне үчүн мен жалпысынан, анан жартысынан колдодум, эмне үчүн мен өзгөчө пикир менен чыктым, башкалардан айырмалап, эмне үчүн комиссиянын корутундусунун макул эмесмин, ошолорду айтып берүүгө ортодон 10 мүнөт убакыт берүүңүздү суранам. Рахмат. Рахмат. Комиссиясынын мүчөсү катары 10 мүнөт убакыт берсек, келиңиз. Процедуралык, алтынчы микрофон. Бизде өзгөчө пикирибиз бар, 7 мүнөт убакыт берип коесузбу? Урматтуу төрага, урматтуу премьер министр, урматтуу кесиптештер, урматтуу теледен угуп жаткан, радиодон угуп жаткан мекендештер, мамлекеттик комиссиянын мүчөсү катары комиссиянын бүгүнкү корутундусуна мен кол коюп бердим, бирок жалпысынан жартысынан гана колдойм деген өзгөчө пикир менен чыктым. Эмне үчүн мен ушундай пикир менен чыктым? Анын баардыгын жазыш кыйын экен, бирок ошо ортоңку трибунага чыгып өз оюмду айтып коюуну туура көрүп турам. Комиссиянын ишине биринчи ыраазычылык билдирип кетейин. Абдан чоң, эбегейсиз чоң иштерди жасады. Өзгөчө эксперттердин эмгегин баалап коюшум керек. Эң чоң экономикалык, экологиялык экспертизаларды жасап чыкты. Бул эгемендүү Кыргызстандын тарыхындагы эң чоң доону таап чыкты, аныктап чыкты, ачыктап чыкты. Булар боюнча менде мындай каршы пикир жок, жакшы пикирим бар. Ал эми комиссиянын корутундусунда аша чапкан, ала барман, аныкталбаган жерлер көп экен. Ошондуктан мен кечээ Акылбек Усенбекович жөнөткөн 9 барактан турган проект постановление Жогорку Кеңеште окуп чыгып, анан ушуга каршы пикирим жаздым эле. Эртең менен бирок эмнегедир 35 барактан турган корутундуга кол коюп бердим. Эми бул корутунду, токтом долбоору, бул тарыхый документ. Анан ушул тарыхый документте тарых тактыкты, саясат сактыкты талап кылат. Анан ушул тарыхый документте көп адамдардын тагдыры чечилет, мамлекеттин тагдыры да чечилет. Мен өзүмдүн сунушум менен чыктым. Да, баардыгыбыз жакшы билебиз Кумтөрдүн кумга сиңген алтындарын. Эң негизгиси, эки эле келишим болгон. Элдин башын ар жак бер жакка бурмалабай ачыгын айтайык да, ала куштун атынан атай турган болсок, 2003-жылкы кабыл алынган чечим, инвестиционный соглашение, анан 2009-жылкы кабыл алынган конституциялык чечим. Анан бул токтомдо 2020-жылдын октябрь айынан келген гана бийликти актап, калгандардын баардыгын Кыргыз Республикасынын чыккынчысы катары сыпаттап салдык да. Чыккынчы деп атап да салдык. Алардын бирок чыккынчы деген аныктамасы жок. Чыккынчы деп бир гана сот берсе керек эле, бирок бул жерде ушундан кирип кетти да. Мен ошого нааразымын. Эмне үчүн биз 2020-жылдын октябрынан эле алышыбыз керек? Ага чейинкилердин баардыгы чыккынчы болуп, андан кийинкилердин баардыгы эле кылабы. Бирок ошол Акаев дагы, Бакиев дагы, Атамбаев дагы, Жээнбеков дагы кыргыз элине кыянаттык кылып чыккынчы болгон болсо, аларга кызмат кылган адамдардын баары ошол жерде отурат да. Анда ушул жердин жарымысы чыккынчы экенбиз да. Эң негизги чыккынчылар 2009-жылы өкмөттө, анан Жогорку Кеңеш иштегендер деп мен айтам. Мына ошол 2009-жылкы конституциялык соглашенияда Кумтөргө кулду куруп, конституциялык соттун чечими менен бекитип бергенбиз. Андан кийин келген бийликтер ал конституциялык соттун чечимин буза алмак эмес. Ал эми кечеги Октябрь райондук соттун чечими, ал Октябрь революциясынын чечиминдей эле, аны арбитраж сот кабылдай албайт керек болсо. Туура, 5 миллиард долларга жакын дооду коюп атабыз, бирок мен ушул акчаларын өндүрүп аларыбызга, Кумтөрдү көндүрүп аларыбызга ишене албайм. Жакшы болот эле эгер өндүрүп алсак, Кытайдын карызынан кутулсак, ар бир кыргыз аяк алтын аяктан суу ичип кутуруп калсак. Бирок бунун баардыгы менин жеке пикиримде жомок. Мына кечээ түнүндө арбитраждык сотко берди Сентера. Сотко берди. Биз эгемендикти алгандан бери эле Кумтөргө кулду куруп келгенбиз. Сиабека, Камека, Сентерага. Азыркы деле соттошуу бул коштошуу эмес, бул достошуу. Достошуу. Эгер коштошо турган болсок, анда башка жол менен баралы. Мен өзүмдүн Өзгөчө пикиримде жаздым: элди убара кылбайык, элди убада кылбайык, улутту шаштырып салайык. Ошону кылалык, кылбасак кысалык, башка сөз жок да. Эмне үчүн биз 2003, 2009-жылкы келишимдерге учкай кеп кылып, андан кийинкиге басым жасап атабыз? Бул саясат да, бул саясат да, чылгый саясат. Бирок 2003, 2009, 2007-жылда комиссия болгон. 2007-жылы Атамбаев өкмөт башчы болуп турган кезде Акылбек Үсөнбекович комиссияны жетектеген. 2003-жылкы жумушчу топто Акылбек Үсөнбекович, азыркы комиссиянын башчысы, бажы салык кызматтарынын төрагасы болуп, комитеттин атынан ошол комиссия. 2009-жылкы өкмөттүн премьер министри болуп туруп, экономикалык саясатын көзөмөлдөп турган. Анан баардыгы чыккынчы болуп, бул киши кургак чыкканда, бул кандай болуп калат? Тарых бизди кечирбей калат го дейм. Алардын күнөөсү канчалык болсо, бул кишиники деле ошончолук болмок да. Эмне үчүн Акылбек Үсөнбекович ошол кезде Акаевдин бетине мендей бол ушинтип айтып чыккан жок? Эмне үчүн Бакиевке ушинтип айтып чыккан жок ошол кезинде? Эмне үчүн Атамбаевке айтып чыккан жок, сиз чыккынчысыз, мындай кылып атасыз деп? Эмне үчүн Жээнбековго айтып чыккан жок кечээ? Эмне үчүн айтып чыккан жок? Мына мен азыр айтып чыгып атам, өзүмдү каршы пикиримди айтып чыгып атам. Оюн кылбаш керек да. Бул чылгый оюн, саясат. Кумтөр боюнча мен Кубанычбек Исабековдун, Базарбай Мамбетовдун 2013-жылкы мамлекеттик комиссиянын чечимдерин баардыгын окуп чыктым эринбей. Бирок баардыгы эле келип туруп ошол эки келишимдин тегерегинде. Анан биз бүгүн чыккынчылардын баардыгын фамилиясын жазып алып туруп, анан башкы прокуратурага берип атабыз. А бирок баш мыйзамда Кумтөр боюнча мурунку берени алынып калбадыбы? Мурунку баш мыйзамда бар эле да, Кумтөр боюнча козголгон кылмыш иштерине мөөнөтү эскирди деген берене колдонулбайт деп. Азыр кимди жоопко тарта аласың? Нанаев өтүп кетти, Танаев өтүп кетти, Камчыбек Кудайбергенов өтүп кетти, Насирдин Исанов жок. Кимди жоопко тартабыз? Анан бул ашуудан берген отчет болуп атпайбы, Байдылданыкындай эле. Эгерде биз комиссиянын дагы ноябрга чейин узартып аткан болсок, анда биз сүйлөшүүгө мүмкүнчүлүк берип атпайбызбы? Биз Кумтөрдү, Кумтөр Камека легендарлуу парламенттин башын жуткан, канча деген өкмөттүн башын жуткан, а бизге окшогон чимкирик парламентти чиркейди жуткан бакадай эле кылып жутуп коет. Эгер биз жутабыз десек, эгер биз Кумтөрдү утабыз десек, анда улутташтырууга барышыбыз керек болчу. Элди да убара кылбайт элек, элге да убада кылбайт элек. Азыр шорун эл көрөт. Бул менин жеке пикирим. Мен азыр жана фейк троллдор төбө басты калышы мүмкүн. Бирок биз бүгүн, урматтуу кесиптештер, азыркы токтом менен Садыр Нуркожоевичтин алдына аппак пахтаны коюп атабыз. Бирок ошол пахтанын алдына жай жарылып бара турган минаны коюп атабыз. Бул долбоор азыркы президенттин аңга түртө турган долбоор. Бул менин жеке пикирим. Сыйлайсыздарбы, сыйлабайсыздарбы, бул менин жеке пикирим. Ар ким бири бирибиздин пикирибизди сыйлашыбыз керек. Бирок мындай ала бармандыкка барганча, же биз кутурушубуз керек болчу, же утулушубуз керек болчу. Бирок тилекке каршы биз кечигип калдык. Мына кыргыз алты жөнүндө кечээден бери эмне деген сөздөр айтылып атат? Эмне деген сөздөр айтылып атат коллективдери? А бирок ошол киши бүгүн директорлор кеңешинде отурат. Деги эле кандай анан карап караганда да калыстык сөзүбүздү айтып коюшубуз керек, кыйысын кулатпай, алыстык сөз айтпай. Кийинки мына азыркы башкы прокуратурага сунуш кылынган жетекчилердин күнөөсү канчалык болсо да билбеймин, бирок Акылбек Үсөнбековичтин комиссиянын төрагасынын дагы күнөөсү алардыкынан эки эсе көп деп мен айта алам. Бетке айтышыбыз керек. Акылбек Үсөнбекович ошол 2003-жылы келишим болуп атканда айтып чыкса, мендей болуп ушул жерден, анда башка болмок эле. Акаевка Нобель сыйлыгын сунуштаган да ушул киши болгон. Бакиевди мартабалоо деген макам берген ушул болгон. Эми баарыбыз билебиз да, 2003-жылы Айдар Кумтөрдү куйруктан кармаса, 2009-жылы Максим кекиртектен кармаган да Кумтөрдү. Анан кийин цементтеп кирпич коюп салган да, кайта келбей турган конституциялык сот менен бекиткен да. Ушул жердеги парламент ратификация кылып берген да. Жөнөкөй келишимди эл аралык деген макам бергенбиз да. Эртең арбитраждык сотто башталганда биздин Октябрь райондук сотунун чечимин ал Октябрь райондук чечимин эле кылып алар кабыл албайт. Эгер биз улутташтырганга барсак, анда бул башка маселелер болчу. Анда арбитраж сот алардын централдын арызын кабыл алмак эмес болчу. Комиссиянын катарындагы адам катары өзүм арбитраждык сотто башталганда биздин Октябрь райондук ишим болуп атканда айтып чыкса, мендей болуп ушул жерден. Анда башка болмок эле. Акаевка Нобель сыйлыгын сунуштаган да ушул киши болгон, Бакиевди мартабалуу деген макам берген ушул болгон. Эми баарыбыз билебиз да, 2003-жылы Айдар Кумтөрдү куйруктан кармаса, 2009-жылы Максим кекиртектен кармаган да Кумтөрдү. Анан кийин цементтеп, кирпич коюп салган да, кайта келбей турган Конституциялык сот менен бекиткен да. Ушул жердеги парламент ратификация кылып берген да. Жөнөкөй келишимди эл аралык деген макам бергенбиз да. Эртең арбитраждык сотто башталганда, биздин Октябрь райондук сотунун чечимин, ал Октябрь райондук чечимин эле кылып, алар кабыл албайт. Эгер биз улутташтырганга барсак, анда бул башка маселелер болчу. Анда арбитраж сот алардын Центерранын арызын кабыл алмак эмес болчу да. Ошондуктан мен, жакшыбы, жаманбы, ушул мамлекеттик комиссиянын катарындагы адам катары өзүмдүн өзгөчө пикирим менен чыктым. Анан бул корутундуда токтом долбоорун карап чыгыңыздар, эринбей окуп чыгыңыздар. Ал жерде айыптап атат, мисалы, айтып атат, Акаев 44 миллион алган деп. Ал кечээ Азаттык аркылуу айтты, мен алган жокмун деп. Атамбаевди 10 миллион доллар алды дейт. Мен кечээ жактоочусу, жакындары аркылуу сурадым. Ал киши кыйналып аткан экен, бирок айтыптыр: эгер Акылбек Жапаровдун комиссиясы менин 10 сом алганымды далилдеп берсе, мен ушул жерде тергөөсү жок дагы, соту жок 10 жыл отуруп берем деп. Анан ушул жердегилердин баардыгы ошол токтомго добуш бересиздер. Бирок токтомду карап чыгыңыздар. Аша чапкан, аныкталбаган нерселердин баардыгы, тергөө, соту жок эле биз алардын баардыгына кылмышкер, чыккынчы кылып салдык. Анда биз кимбиз? Анда Жогорку Кеңеш легендарлуу парламентти жуткан Кумтөрдү биз жутабыз. Биз тарыхта өзүбүздүн жанагы илешкен жаманаттан арылып калабыз десек, анда келгиле, мен өзүнчө добушка койдурам. Өмүрбек Текебаев менен могул жерде отурган Алмамбет Насыркановдун 2016-жылдын 27-июнда Жогорку Кеңешке күн тартибине киргизген, коомдук талкууга келген улутташтыруу боюнча мыйзам долбоору бүгүнкү күнгө чейин сүрсүп жатат. Ошону алып чыгайык да, үч окууда кабыл алайык. Үч окууда кабыл алып атпадыкпы? Атамбаевдин убагында 2 күндө, Сооронбай Жээнбековдун бир күндө кылсак, азыр бир эле саатта кабыл алып атпайбызбы үч окууда мыйзамды? Келгиле же, кылсак баатырлык кылайык, кылбасак башка жерде кысалык. Ошол мыйзамды алып чыгайык дагы, улутташтырып салалык. Даяр мыйзам бар, сүрсүп жатат, алып чыгалык. Кайта кайта эле оюн кыла бербей. Ушул оюмду айтып тура келдим. Ката айтсам, кечирим сурайм. Рахмат көңүл бурганыңыздарга.